Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? 3-ноябрь 2025-жыл. Ушул экранда турган жалпы саны 22 баш сүт багытындагы уйлар сатууга чыкты. Достор, назар салып көрүп туруңуздар, булар бооз, жалпы саны 22 баш, туугандар. Джерси породасы менен голштин породасынын ортосунан чыккан ушундай аргындашылган уйлар экен, экинчи, үчүнчү тууттар, туугандар. Булардын сүттөрү 35 литрден 50 литрге чейин суткасына берет экен. Мына, желиндерин көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ушундай уйлардан издеген бир туугандар бар болсо, чалыңыздар, экранда номери турат байкебиздин. Булар Россиядан келген, фермадан, туугандар. Азыркы учурда Чүй облусу, Ысык Ата району, Кант шаарында турат. Мына, карап көрүңүздөр, жакын боозтору дагы бар экен, туугандар. Ээси менен толук маалыматты сүйлөшүңүздөр чалып. Доставка болбойт, барып жанынан көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Ушундай болгон уйларды издеген бир туугандар, көрүңүздөр, номерлерине чалыңыздар. Булардын бааларына келип токтолсок, туугандар, мына бааларын, туугандар, 280 000 сомдон 350 000 сомго чейин койду байкем. Көрүңүздөр, эгерде ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, соодалашып көрүңүздөр. Бирок байке өзү алып келет, туугандар, эч кандай ортомчусуз. Караңыздар, ушундай уйлардан заказ берсеңиздер дагы болот. Булардын породасын дагы айта кетели, туугандар. Джерси деген порода менен черный пестрыйдан чыккан аргын экен. Мына, булардын бооздугу 8 ай, 9 ай, тубайын тубайын дегендери дагы бар экен, туугандар. Ал жагын дагы сүйлөшүп көрүңүздөр ээси менен. Кайсы уй туат жакында, кайсынысы жакын болсо, сураңыздар дагы, тыйыны туура келсе, алсаңыздар болот. Мына, желиндери деле өтө чоң экен, караңыздар, туугандар. Мынакей, арт жагынан дагы көрүңүздөр, бооздугу жакын экен, чоң чоң болгон ушундай уйлар.